Мөңгүлөр биздин баалуу тарыхыбыз. Жайлоонун жыты башкача, кийик от өскөн аскада жаш бала кыял өңдөнөт, күн чыгып кайра жаан жааса, гүлдөрдүн түрүн түрлөтүп, сепкендей кооз керемет, шаркырап дайра шаракса, шашылган сымал сезилет. Тоолорум сырдуу табышмак, кучагы толо керемет, боорунан атып суу агат, кайсыл жер сага тең келет? Аскасы кирип асманга, алмашпыз эч бир аскага, суусу мол, шыпа суусу бар, келиңиз Апшыр атага. Жаман деп айткан жарабайт, өз жерин жаман карабайт, кээ бири муну байкабай, өзгөнүн жерин сагалайт. Өз жерин сүйүп кадырла, башканы мактап жагынба, жыгылсаң жумшак жөлөгөн, туулуп өскөн жер гана. Айланып көз ирмебей карагыла, жыпжылуу катып алган кучагына, тоолорум кучак жайып төрт тараптан, кыргызды коргоп келди канча убактан. Бул тоолор эмнелерге күбө болду, көргөнүн бирин дагы калтырбастан, аскага тарых кылып катып койду. Мөңгүдө биздин баалуу тарыхыбыз, мөңгүлөр биздин гана байлыгыбыз, эң бийик чокулардан орун алган мөңгүлөр баарыбыздын намысыбыз. Мөңгүдө баа бербейли, баалабайлы, намысыбыз башкаларга арнабайлы, баа жетпейт бул байлыкка теңдеши жок, жоготуп акырында ыйлабайлы. Тоолордун кучагында жыргайлычы, бактылуу тынчтык ырын ырдайлычы, башкага белек кылбай тоолорумду, конок келсе кымыз менен сыйлайлычы.